Амансыздарбы, ардактуу ага-эжейлер, саламатсыздарбы, урматтуу ата-энелер. Саламатсыңарбы, балдар. Бүгүн биз силер менен 2 класстын 4 чейрегиндеги 11 сабакты өтөбүз. Ал эми сабакты өткөн мен мугалимиңер Даткаева Перизат Абдивахаповна. Балдар, китепти, сөздүк иштөө, көнүгүү иштөө дептерлерин ачкыла. 82 беттеги 1-көнүгүүнү карагыла. Сөздүк иштөө дептериңерге төмөнкү макалды жазгыла. Ата журтуң алтын бешигиң. Твоя отчизна, твоя золотая колыбель. Ушул макалды балдар унутпай жаттап алгыла. Эми балдар кийинки сөздөрдү жазаардан мурун менин артымдан кайталагыла. Повторяйте. Дүйнө жүзүнө белгилүү. Дүйнө жүзүнө белгилүү. Всемирно известный. Кыргыз жазуучусу. Кыргыз жазуучусу. Кыргызский писатель. Чыгарма. Чыгарма. Произведение. Менин башатым. Менин башатым. Моё начало. Төрөлүп ушул жерде чоңойгом. Родился и вырос на этой земле. Биз туулуп өскөн жер. Биз туулуп өскөн жер. Земля, где мы родились и выросли. Билим тарбия берет. Билим тарбия берет. Дает нам знания, воспитание. Балдар 83 бетти ачкыла, 3-көнүгү диалогту окугула. Акылай суроо берип атат. Чыңгыз Айтматов ким болгон? Чыпалак бала жооп берип жатат. Чыңгыз Айтматов дүйнө жүзүнө белгилүү кыргыз жазуучусу. Чыңгыз Айтматов кандай чыгармаларды жазган? Чыңгыз Айтматов балдар үчүн ак кеме, атадан калган туяк жана башка чыгармаларды жазган. Мен жөнүндө да жомок жазган. Балдар, дептериңерди ачкыла. 24 апрель жума деп жазгыла. Ата журтум алтын бешигим деген тема. Моя отчизна, моя золотая колыбель. Чыңгыз Айтматов дүйнө жүзүнө белгилүү биздин жазуучубуз. Чыңгыз Айтматов всемирно известный наш писатель. Биз аны менен сыймыктанабыз. Мы им гордимся. Ушуну көнүгүү иштөө дептериңерге жазгыла. Мына жогоруда айтып кеткен Чыңгыз Айтматов биздин улуу жазуучубуздун китептери Ак кеме, Атадан калган туяк, Солдатенок, Чыпалак бала, Мальчик с пальчик деген китептери. Бул болсо анын туулуп өскөн жери. Земля, где он родился и вырос. Келгиле балдар 5-көнүгүнү окуйлу, которолу. Менин мекеним. Моя родина. Мекен деген кыргыз элинде ата бабамдын жери дегенди билдирет. Менин мекеним өз айылым шекер. Анткени менин башатым ушул шекер айылы. Ушул жерде аталарым жана бабаларым жашаган. Ушул жерде төрөлүп, ушул жерде чоңойгом. Биз туулуп өскөн жер билим, тарбия берет. Келгиле эми которгонго аракеттенели. Менин мекеним. Моя родина. Мекен деген кыргыз элинде ата бабамдын жери дегенди билдирет. Родина в кыргызском народе означает земля моих предков. Менин мекеним өз айылым шекер. Моя родина это мое село шекер. Анткени менин башатым ушул шекер айылы. Потому что мое начало это село шекер. Ушул жерде аталарым жана бабаларым жашаган. Здесь проживали мои отцы и праотцы. Ушул жерде төрөлүп, ушул жерде чоңойгом. Здесь я родился, и здесь я вырос. Биз туулуп өскөн жер билим, тарбия берет. Земля, где мы родились и выросли, дает нам знания и воспитание. Балдар, силер азаматсыңар, мен силер менен сыймыктанам.
үй иши жаңы сөздөрдү жаттоо. Выучить новые слова. Ошону менен биздин бүгүнкү сабагыбыз бүттү. Урматтуу ата-энелер, ардактуу агай-эжелер, балдар, сак саламатта кийинки сабакта көрүшкөнчө. Ал эми силер менен сабакты ушул өткөн мен Перизат Абдивахаповна.